Мен өзім специалист қатары, бүгінгі қатары, эксперт қатары мен елге қайрылып кетем. Эксперт қатары қайрылғанға мен ақым бар. Мен бұл дәрі-дәрмектің 5 жыл оқығам. Бұл дәрі-дәрмекті 5,5 жыл башқарғам. Бұл дәрі-дәрмекке мен өзім диссертацияны жақтағам. Дәрі-дәрмек бизнесінде мен 15 жыл жүргем. Жана ошо дәрі-дәрмектин динге байланышкан Курандағы келиштирип туруп, Куранда жана хадисте эмне келгенече изилдеп, мен бүгүнкү күнү бул тармакта экспертим деп айта алам. Мисалы мен айта алам, мынакей Аллахтын менен касам ичип айта алам, еврейлер өздөрү албайт бул прививканы, алышпайт. Бизге пихать этет, бул фармацевтический бизнес деп коет. Мен жакшы билем, бардыгыңарды кошкондо мен жакшы билем бул бизнести. Бул бизнестин ичинде акча жазамай. Бардыгын үстүнөн туруп эле бир эле перечисление ЮНИСЕФ өткөндө корго 60 миллионду чөнтөгүнө салып койду. Буну бизнес дейт. Бизнес эч жакта жакшылыкка апарбайт, урматтуу мусулман биртуган. 1 жашка чейинки жаш балдарга эмдөөнү кандай карайсыз? Жасатканыбыз туурабы, жасабай эле коелубу дейт. Эми мамлекетте бул бизде уруксат берилген, милдеттүү эмеспиз. Бирөө сайдырбагы өзү билет, сайдырса өзү билет. Бирок азыр мыйзам көтөрүлүп атат, милдеттүү кыла турган. Мен жактырбайт элем. Азыр окумуштуусуңар баарыңар, таңба тааныйсыңар. Кечке кино көргөндөн көрө ачып туруп прививка деп жазсаң, ошол жерден чыгат пайда зыяндары. Салыштырып көрсөң көзүң ушунчалык ачылып кетет, өзү эле билинип калат. Эмдөө алса болобу, БСЖ дейт. Прививка боюнча маселе өтө көп. Талаш маселе аябай, талаш болгондо кандай? Бул чоң дүйнөлүк бизнес. Курал жарак сыяктуу, сойкулар сыяктуу эле ошол бир чоң организация дүйнөлүк ошол жанагы дарыларды мамлекеттерге өткөзөт. Мамлекет сатып алууга бекер саят да. Демек ошол чоң жөөттөн организациянын бул чоң бизнеси бар. Эгерде биз тыюу салсак, ошо молдолор жаман көрөт ошол себептен. А чындыгында прививкалардын көбүндө зыяны бар. Балдардын акыл эсине зыян көп тиет ошондон. Бул боюнча интернетте маалымат толтура. Анан мен эми ачык эле айтып, алба зыян деп айтпаган себебим, кокустан балам башка себептен өлүп калса мага келесин, сен айткан үчүн өлүп калдым, мана балам төлөп бер деп өлүгүн мага ыргытасың. Ошондойлор көрдүм өзүм мен. Шундай экен. Же муфтият фатва чыгаргандан коркуп азыр кайра болот өтүп алышыптыр. Жок, анысы туура эмес. Эненин сүтү эмиссе, эненин сүтү 2,5 жыл. Ошо бардык прививкадан өтүп кетет. Аялыңы жакшыраак кара, курсагын тойгуз, канын аз кылба, койдун этин алып келип берип бак ошо келинди. Ошо келин күчтүү болсун, каны жакшы болсун, баласын жакшы эмизсин, 2 жыл. Мына манас төрөлөт. Ошо прививка сайгандан бери бүт лилипуттар төрөлүп кетти. Жарым метр, 1 метр, жарым метр, 1 метр, жарым метр, 1 метр. Шайлыбек ага, айтсаңыз, жыл өткөн сайын ушу балдардын эмдөөдөн баш тарткан ата-энелердин саны көп экени айтылып атат да, алардын басымдуу бөлүгү ошол дин ишенимине таянышат экен да. Анан сиз ошол медицина тармагынын өкүлү катары, дин таануучу катары айтсаңыз, биздин өлкөдө жүргүзүлүп жаткан эмдөөлөр боюнча эмнеден кооптонушат, эмне үчүн баш тартып жатышат деп ойлойсуз? Башкы себеби эмнеде? Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Жамаат, телекөрүүчүлөр, мусулман бирадар бир туугандарым. Бүгүнкү орчундуу маселе, негизи бул маселе мен катышуум менен 7 жыл мурун козголуп келаткан маселе. Ошо 7 жыл мурун сиз ошо айтып атканыңызда мен жалгыз болчумун да. Эмнегедир Шайлообек бул өлкөнүн душманы, балдардын душманы болуп чыгып жүргөн Шайлообек бүгүнкү күнү мына менин командама мен айтпай эле дин жагынан врачтардын өздөрүнүн команда болуп кошулганы мынакей бүгүн бул чындык. Эл эмнеге дегенде кызыгып баштады, жана прививканын кесепетин өздөрү сезгендер да абдан көп болуп атат. Бул прививка маселесинде эмне үчүн бул мындай маселени кызыгуулар көп болуп атканы үчүн, ошон үчүн кызыгуудан, кичине акыл калчап кызыгуудан келип туруп бизге кошулгандар көп болгон ошон себеп болот. Эми буну динге жабыштырган албетте эч туура эмес. Менин статистикам боюнча эле ушу Бишкекте жашаган орустардын ичинде эле 90% прививканы алышпайт. Мен аны тастыктап чындык деле айтып кетем. Орустар, эми орустарга кандай динди жабыштырса болот, мен түшүнбөйм. Бул жерде эч убакта динди жабыштырбаш керек. Мен өзүм специалист катары, бүгүнкү катары, эксперт катары мен элге кайрылып кетем. Эксперт катары кайрылганга мен акым бар. Мен бул дәрі-дәрмектин 5 жыл окугам. Бул дәрі-дәрмекти 5,5 жыл башкаргам. Бул дәрі-дәрмекке мен
өзім диссертацияны жактагам, дары-дармек бизнесинде мен 15 жыл жүргөм. Жана ошо дары-дармектин динге байланышкан Курандагы келиштирип туруп, Куранда жана хадисте эмне келгенине чейин изилдеп, мына мен бүгүнкү күнү бул тармакта экспертим деп айта алам. Сиз айтып атпайсызбы, бул эмдөө жаатында, дары-дармек жаатында да бир топ тажрыйбам бар, изилдедим көп убакыт бою деп атпайсызбы? Бүгүнкү күндө ошо курамынан көп күмөн санагандар бар экен да. Эмне далилди айта аласыз? Кандай күмөндүү курамында бир эмелер бар, өөн заттар бар? Курамында сымап бар экени бул далил. Мертиалат деп, унун составы бул органикалык сымап заты да. Бул өзү сымаптын өзүнө караганда уулуу болуп эсептелет. Эми предельно допустимая доза деген нерсе бар. Ошол эле Америкада FDA бул сымаптын 0,1 микрограммы өтө уулуу деп келет. А бизге келгенде прививка менен келип аткан сымаптын өлчөмү 100 эсе көп болуп кетип атат балдарга, именно балдарга. Статистика таяна турган болсок, бизде Кыргызстанда бир да статистика кылбайт. Прививкага чейинки иммунитет, прививкадан кийинки. Бир тест жүргүзүп, же бирөөдүн эмесине чувствительность деген бул ошо керекпи, керек эмеспи нерсени эч бир текшеришпей, статистика жок. Бизге жанагы айта турган болсок, заты боюнча алюминий бар экенин далилденип атат. Алюминий, формальдегид бар экенин далилденип атат. Бул жерде бул өзү жанагы зат. Бул башка ДНК геннен модифицирован, башканын животныйдын белогу. Ошо чужеродный белок биздин организмге кирип атат. Бул чында коопсуздук маселе номер 1-де турат да. Бул иммунобиологиялык оружие номер 1 болуп турат. Бул сиз айтып аткан жана сымап, жанагы да эмелерди айтып атпайсызбы? Бул жанагы ымыркайларга алгачкы төрөлгөндө берүүчү жана БСЖ деп коебуз, ошолбу? Ошолор. Оозуна тамчылатып, гепатит, бардыгында ушуларда зат бар экени аныкталган. Эмне үчүн буларды кошулат? Кошулбаса болбойт, анткени бул стабилизатор деп коет. Кармап тургучу, же болбосо жана БСЖда антибиотиктер да кошулат, анткени аларда живой вирус турат. Ушулар колдонулат, албетте анын зыяндыгы жок деп эч ким далилдеген эмес. Бир да факты жок. Аны исследование кылып туруп, бир да факты жок. Булардын зыяндыгы жок деп эле айта бергенде, бир да статистика жок ушу фактысында. Эми бул маселеде затына айта берсек, албетте көп. Эми бул жерден маселединде кененирээк глобалдуу карап көрөлү. Биздин бүгүнкү ымыркайлардын абалы. Мен Минздравда иштеп атканда албетте ыдырады союз. Биз медициналык камсыздоо, услуга, медициналык услугада жүрүп келип туруп эле бул перестройка келени медицинский бизнеске өтүп кеттик да. Эмне дегенде, ошол учурда Европа, Всемирный организацияга бизге кирип эле поликлиниканы өзүнчө бөлүп, больницаны өзүнчө бөлүп, анан кийин ФОМС деген нерсени финансын өзүнү создавать этип, финансированияны кармап, аны Всемирный организация здравоохранения контролдоп, алар каяка эмне кетиш деп тур, глобальный СПИД, жана ушуга окшогон жана туберкулез, ошол жака көп финансаларды коротуп туруп, наркомания деп туруп, биздин ымыркаларды калтырып койгон. Калып калган бул жакта. Мен далилдеп берем аны эмне үчүн дегенде. Ошол эле Всемирный организация эмне алып атат? Проект программаны чет элге, ошол эле Швейцария. Швейцарияда эмне үчүн аз бөлүнөт педиатрия? Аякта төрөө жок. Ошон үчүн аз бөлүнөт. Бизге да ошолорду кармап туруп, бүгүнкү күнү мынакей ымыркайлардын роддомдон баштап проблема төрөлгөндө. Мынакей телекөрүүчүлөр, аялдар төрөгөн аялдар билет, кандай мамиле кылат, кантип төрөшөт, кантип карайт, эмне апарат, эмне затраты болот, кантип операция кылат. Мына роддомду айтайын. 3-чү детский больницанын акыбалын алып көргүлө. Же болбосо республиканский жанагы материнство детство аны карап көргүлө. Детский инфекционный республикансын карап көргүлө. Коридорлордо жатат, очередтерин барат, педиатрлар жок. Ошолордун баары ошол эмдөө прививканын кесепети деп ойлойсузбу? Прививканын кесепети эмес. Бизге келген Всемирный организациянын келип бизге мажбурлап өздөрүнүн программасын киргизгенин кесепети. Ошо Всемирный организациянын киргизген кесепети дагы ошо вакцина болуп атат. Алар принудительно келип туруп, бизге принудительно жок, хорошо законубуз бар. Бирок бизде коркутуу менен, буну албасаңар силерге вспышка болот, өлүп каласыңар, кырыласыңар деп туруп коркутуу жүргүзүп туруп, ушундай мажбурлап атат.